Assalamu алейкум. Армак сүйгөн азаматтар, Тулпарлар тушунда берүүбүз сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү берүүбүздүн коногу Аманов Абдыкайым досубуз болмокчу. Бул досубуздун жана анын командасынын ийгиликтери быйыл кандай болду, укмуштуудай ийгиликтер жетишкенин сиздерге кенен маалымат беребиз. Ассаламу алейкум. Ат жалын ойногон атпай журтум, аргымак балаган азаматтар, назарыңыздарда Тулпар тушунда берүүсү. Бүгүнкү берүүбүздүн коноктору менен сиздерге таанытып өтөйүн. Мына жылкы дегенде ички нашын жерге таштай койгон азаматтардын бири Аманов Абдыкайым жана анын командасы сайыпкери Сатыбалдиев Айбек жана чабандес балабыз Тариел Шүгүрбеков Тариел балабыз мына ушул команданын быйылкы ийгиликтери, ийгилик жараткан тулпарлар жөнүндө бүгүн сиздерге маек тартуулайбыз. Маегибизди баштайлы анда достор. Кеп башында ушу Абдыке өзүңөн баштасак, кеп өзөгүн быйылкы жыл 2025 жыл ийгиликтүү жыл болду деп ойлойбуз. Мынакей 3 тулпарың чоң республикалык деңгээлдеги байгелерди утту. Анан ушул тулпарлар жөнүндө кене маалымат кылып, эл журтубузга, атты сүйгөн азаматтарга bir tanıştı üretinde bayan kılalı. Abdüke bu özü negizi sen özündün tuğulgan jerin, elin, anan keyin atqa kanday kança dileme aralashıp kaldың şu boyunca kepti başlasak. Алейкум ассалам, ассаламу алейкум. Атка кызыгуу эми бизде ошо кыргыздарда ар бир кыргызда бар болуш керек. Баштаганыбызга 4 жылдын чамасы болуп калды. Ушундай бар. Ошо иштеп атабыз командабыз менен. Ушул эми Абдыка өзүң багы Дарбызы эрте учкан Шамалды Сай шаарынын тургунусуң. Анан мынакей ошо быйылкы тулпарларың четинен айтканда мына Ак толкун, Карагат, анан Каратал 3 тулпарың быйыл абдан жакшы чуркады. Ошолордун келген жагынан кеп кылсак. Эми мен айтып кетейин, ошо Жалал Абад алкуласынан Шамал Сай шаарынан болом. Чарбабыз Сокулукта, Белек айылында. Аттарыбыз болсо Ак толкун бул Франциядан келген. Silver Wave деген айгырдын кызы болот. Карагат болсо бул Россиядан келген. Бул Каржутов второй деген айгырдын баласы. Каратал болсо бул өзүбүздүн эле ушул Белектен чыккан Лимиктин Түзмө-түз баласы. Түзмө-түз. Колтума экен. Ооба. Жакшы, эми сөздүн ногун Айбек сайыпкерге буралы. Айбек, бул сенин ийгиликтериң быйыл эле эмес, буга чейин деле дала ийгиликтеринин үстүндө жүрөсүң. Биздин казак-кыргыз журтуна сайыпкер катары аттын кашкасындай таанылып калдың. Анан ушул сайыпкерлик өнөргө качан келдиң? Устатың ким эле? Ушудан бир сөз башын баштайлы. Ассаламу алейкум. Биринчиден Достук байке, кош келипсиз. Жакшы туруу бердиңиз. Мен 1995 жылы ушул ат дүйнөсүн таанып таза кандуу эмне экенин ушуну айтайынчы.
Казаганда экен 1995 жыл ошол жерде Сансызбаев Бектур деген агабыз атабыздан окуйт. Ошол алып келип Кошкорбай конезаводунан бөлүнүп чыгып ошол жакта иштечкен, өзү ошол жерде зоотехнический эмеде отделение иштеп жеңи развал болгондон кийин ошо алып келип ошондон баштап кызыгып баштагам да. Ошондо эң биринчи сайыпкерибиз Болот деген, фамилиясын унутуп атам, Болот деген көлдүк Улаколдон Корабельников Петронун эмеси болчу, ошол Шакирти. Ошол азыр атты коюп кетти, башка жумуш менен иштеп кетти. Мурунку сайыпкерлер таанышат, байкелерибиз. Ошол эң биринчи Болот байкеден бир аз бага кандай мындай, бир аз талим тарбия алып, анан кийин Дүйшөбай деген, Намазов Дүйшөбай деген байкебизден тоже ошондон үйрөнүп, анан кийин бизде чүйдө Эргалы деген аксакалды уккансызбы? Ооба, Марадонан чыгып жүргөн ооба. Ошол киши ушу Сокулукка келип, Ногоев ал убакта, Ногоевдор ушул жерге эч ким деле жок болчу, ал убакта ушу Берек айылына келип, конюшня куруп, таза кандуу менен эме кылганда, ошолордун кишинин колуна мындай толук үйрөнгөм да. Ошол Эргалы аксакалдын Асхат деген баласы бар. Ооба. Ушул Асхат деген байкеден толук үйрөнгөм, ошол жерде иштеген көп жыл, 5 жыл, 6 жыл иштеп кетишкен. Ошолдо иштеп, ошол жерден толук үйрөнүп, ошондон кийин анан өз алдынча акырын ат дайындап, бирин сирин 1-2ден баштагам. Жакшы, анан Айбек, эми быйылкы жылдын сен республикадагы көп эле сайыпкерлер жакшы ийгиликтер жаратты. Быйыл өзүбүз быйылкы жылыбыз абдан түшүмдүү, сайыпкерлер үчүн, эл үчүн бул той көп болгон жакшы жыл болду. Анан сен быйылкы ийгилигиң 3 ат менен 3 чоң республикалык деңгээлдеги байгени уттуң. Анан ошол четинен ошол аттарга мүнөздөмө берип бир аз сүйлөшөлү. Биринчи ылдыйраак жагынан баштаганда ошо Ак толкун жөнүндө кеп кылалы. Ак толкундун линиясын Абдыкем айтып өттү. Эми Ак толкун боюнча кандайча ушул ийгиликти жаралып калды? Байгеси кайерде болду? Ушу быйылкы уткан Чолпон утту да. Ошол боюнча кеп кылсак. Ак толкун боюнча, Ак толкунду ошо былтыр Кунанда 2 жолу чапканбыз. Ооба. Кечирээк келип калган, өзү жазында келген да. Ушундай аукциондон алганбыз, кышкы аукциондон, анан кечигип себептер менен жазында келип былтыр кичине күзүндө 2 жолу чаап алганбыз. Анан быйыл биринчи бисмилла дегенде Токмокко чаптык сынакка. Ошондон экинчи болду. Анан кийин көл кубогу беле, ыс көл кубогу беле. Айыл чарба министринин кубогу дейм. Ошол жака чаап, ошол жерден Кудайдын буйругу менен уттук биринчи орун менен. Ошол сынактан кийин Чолпон Ата шаарынын мэрдин кубогу, ыс көл кубогу, ошол кубокто Кудайдын буйругу менен биринчи орунду алып жеңдик. Ошол жерде утту биринчи келип. Ошондо аерде далай күлүк аттар республика деңгээлдеги болгон чоң чабыш болду, Компания абдан күчтүү болду деп айтам да. Компания жакшы эле болду. Атактуу да Коля Маргунов Николайдын рамистин, то есть ошол Тачанка деген күлүгү чабылган, мен билгенден жакшы. Анан бир дагы Николай Бурганаков байкебиздин казактардын күлүгү экен, ошол чабылган, ошол 2 болгон болуш керек. Анан бул быйыл болгон эле 3 жашта. Анан бою бар, сонун заңгайган мүчөсү келиптир. Бунун күлүктүгүнүн өзгөчөлүгү кандай? Бул жеген ичкени кандай дейм да? Жумушка чыдамдуулугу кандай? Жеген ичкени айтпайм аябай деп, бирок өзүнүн байталдардын бир эмеси бар, жеген ичкен ошондой эле Сыпаалык. Сыпаты бар, ошол эл катары жеп ичет. Жумушка деле жакшы эле, Кудай буйрса. Быйыл сразу 3 жаш болуп, дистанцияга көбүрөөк тер алып, көбүрөөк узак эме кылдык. Ошого көнбөй бир аз эме болду. Ошко чапканбыз, эме утуп турбайм, Оштун мэрдин кубогуна чапканбыз мындан кийин. Ошол жерге Тилекке каршы бир аз минусун да айта кетейин. Жолдо кар беле, кар жаапты, биринчи жамгыр карлар болуп, ошого байланыштуу эрте кетип калдым да. Мен бир аз ошону туура эмес кылып отурмун, эрте эмес же кеч эмес барып отурмун да, мындай эме убактачы. Аябай эрте барса болмок экен. Кичине көндүрүп, адаптацияга урунуп, адаптацияга илим калды деп ойлоп калдым да өзүмчү. Бир аз кичине эмете түштү да байтал. Жаңы эме болуп баштаганда мындай
эти башы тартылып, ичи башы тартылып дегендей. Ошонун өзүндө дагы жакшы эле чуркап берди. Жакшы чуркап, Изаттыкы аябай алдыга качып барганыңыздар да көргөнсүздөр. Ооба. Ошого уже жетем менен кууп, ушу трибуна жака чейин кууп келип, Ооба, көрбөдүк анан беле. анан мындайча айтканда эмеси түгөнүп калды. Энергиясы, батарейкасы. Кудай буйрса жакшы, андайында чабабыздан өзүнүн дистанциясын муну салган жокпуз, уже 25-30 салгандан кичине эме кылдык да. Жашыраак деп эмне жылка эсалап копконбуз кудай буйрса. Аукциондан алып келдим деп калдың. Бул Франциядан түз эле аукциондан келдиби же Россиядан келдиби? Жок, Франциядан түз келди. Аукциондан алынган. Аукциондан канат деген төлөп бакап канат. Ооба, молодой канат. Ошол барып турат да ошол алып берген, ошоктон тандап. Өзү Сильвер Фросттун небереси экен. Бул каны өтө мыкты экен. Сильвер Фрост деген айгыр казак деп едим да. Франциядагы белгилүү айгырлардан турбайбы? Демек келечеги экен. Анан кийинки экинчи тулпарың Карагат боюнча кеп калалы. Карагаттын линиясындагы кененирээк айтып, анан мунун да ийгилигин кайсы жерде чаап уттуң, ошону айткан. Карагат жана айтып кеткендей Россиядан келген. Былтыркы чабыштарынан 5-6 жолу чабылды. Былтырда жакшы ийгиликтер жараткан. Жалаң экинчи болуп жүрдү деп уктум эле. Көбүнчө экинчи болуп жүрдү да. Көбүнчө эле экинчи болду. Быйыл биринчи жолу чаптык. Ооруп аттарыбыз. Баарында эле оору жүрдү го, билбейм, эч жакта оору жүргөн. Жөтөл болбоду эле. Ошого карабай барып чаап 4-үнчү болуп калган. Жана эмеде. Министрлер кубогунда беле. Айыл министринин кубогунда. Ушунун биринчи чабышы болуп кичине эме болду. Анан кийинки экинчи ат чабышында 31 августта эгемен өлкө президенттин кубогун утканбыз. 25 километр болуп. Ошондо абдан ишенимдүү уттуң, тагын кыл тагын тапкансың го дейм анда. Эми бир чабуу болуп ачылып калып. Өзү ошо чаап ачыла турган ат да. Бул дагы бышты. Бу да бышты 3 жаш. Анан булар эми эмки жылы 2026 жылкы чабыш сезонунда будан дагы күчтүүрөөк чуркайт деген ой бар го дейм анда, ошондой болот го дейм. Буйруса, Кудай буйруса, аман эсен болушса. Жылдан жылга кичине болсо да, бир ступенька болсо да алдыга жылышат го, билесиз ба? Күчкө толот да. Күчкө толот, 4 жаш болот. Жакшы. Айбек, рахмат. Анан эми 3-үнчү тулпарың быйылкы жылдын мыкты көрсөткөн тулпарларынын бири мына Каратал. Элибиздин илинип калды, баарыбыз билебиз. Казак-кыргыз журту жакшы тааныйт Караталды. Каратал буга чейин да чоң байгелер уткан былтыр мурда жылдары. Анан быйылкы уткан эң чоң биздин Кыргызстандагы быйылкы чабыштардын чоң чабыштардын бири Алымбек Даткатаевдин 225 жылдык мааракеси айтылуу алай өрөөнүндө болбодубу? Ошол жерден дагы бир өтө чоң жакшы чуркап чоң байга алдың. Ушул боюнча айтып өтсөң. Караталды биринчи чапкандардан айтайын, быйыл биринчи жолу чапканда тоже министрлердин жазында 5-майда эмне кубок болду. Премьер-министрдин кубогу. Премьер-министрдин кубогу биринчи ачуу. Бул Каратал былтыр чабылбай калган, бир жыл чабылбай туруп калган. Бутуна сөөгү өсүп накосине. Ошо менен чаппай калганбыз. Ошо бир жыл эс алып туруп калган, анан анда да жакшы чуркап ошо кичине биринчи ат чабыш болуп тоже ошол жерден 4-5-чи болуп калган. Анан кийин чоң таласта кубок, Мурас кубок болду беле, Талас кубок болду беле, чоң 6 миллион сом байга сайылып, быйылкы жылдын Алымбек Датканы эсептебегенде, быйылкы жылдын эң жакшы акчасы финансирование жакта байгеси акчасы жагы күчтүү ошол жерге өткөн негизи ат чабыш. Аламандыкы дагы Кунан байге, ошол жерде Топта байге болгон, Топ байгеде болгон. Ошол жерде рахмат ошол жигиттер, ошол жерде уюштуруучулар. Молодцы, ошондо аябай жакшы уюштурушуп, казактан бери келип, ошо казактар утуп кетпеди, ошондо экинчи болуп калбадык го. Ооба. Ошолор менен кармашып, жас болсо дагы кыргыз эли намысын дегендей. Ошол жерден жакшы чуркап келген Каратал. Ошондо байге экинчиге байге эмне алдың? Ошол жөнүндө да көрүүчүлөрүбүзгө кызык да. Экинчи байге 300 сертификатта, анан белки эмеси менен алганбыз го. 350 миңден ашык акчалай. Бул деген силердин мээнетиңердин, чабандестин, команданын мээнетин жаңганы да. Команданын мен эле эмес, бу жерде
мынакей Турат Каймекеге чоң рахмат ушунун баарын бизге кол алдыбызга баягы шарт түзүп берип атат да. Атты алып берген киши ушул, аттардын тамак жем чөп баардыгыбызды кыймылдаткан ошол киши. Биякта балдар жакей бар, конюх балдарыбыз бар дегендей, ат чабууларыбыз. Команданын деңгээли эмеси менен, мээнети менен мунун баары жакшы ийгилик болду э. Андан ошо кайра талас кубогуна кайрылып келели. Ал күнү дагы ушундай бир рекламада жакшы болду. Казак кыргыздар дагы мыкты күлүктөрдүн баары эле чогулдук десек жаныбайбыз. Анан ошол күнкү атаандаштарың биринчи орунду алган биздин Марлан деген башбегени ким алып кетти ошондо? Ошо Марлан алган. Марлан алды. Анда мен жаңылбаптырмын. Марландын уулу Хамза менен чабып, анан алып кетти байгени. Жумуртаяктын хозяйники. Ошол жерден биринчи орунду алганга мүмкүнчүлүк бар беле? Бир кемчиликтер кайсы болуп калды? Мүмкүнчүлүк менин баягы так даана эле айта алам, мүмкүнчүлүк бар болчу аябай эле. Дистанциябыз кичине эме болуп калган, аз болуп калган. Бул караталыбыз дистанцияга жакшы жүрөт да. 25 ары карай 30, 35 ушундай. По-моему, ошондо 22 километр болгон да. Анан ошондон көрөм кичине баягы. Аржы жетпей калды Ал тиги импорт экен, бул эми доморошенный импорт экен, жеңил эме экен ошо преимущество менен утуп алган да кыскасы. Дистанция ары каратай 25-27 болгондо ким билет эле башкача болмок беле. Андан кийинки чабыш эле башка жерде чаппай туруп, анан Алмек Атабовдун тоюнда чабылды окшойт. Андан кийин Алмек Татка жок, ортодон бир Казакстанга алып барып келдик. Баракелде. Ал жөнүндө да айта кет. Казакстанга алып барып келдик. Карагер уткан. Ошол чогуу барганбыз. Эмеде, Нарынкол кеген жакка барганбыз. Ошол жерге барып, ошол как раз ошол маалда ушул Карагач жана айтып кетпедим, оорго чыккан да аттарчы. Ошондон болду, эмнеден болду, айда байкуш алтынчы болуп калган. Туруп калган. Жакшы чоң күлүктөр болду. Андан кийин удали Алмек Татка чабылды. 4-чү ат чабыш болду да ошол. Эми Алмек Атабовдун тоюна келели. Бул быйыл өтө үлкөн той болду. Жакшы баардык маараке өтө жогорку деңгээлде өттү. Мынакей өкмөтүбүзгө да рахмат айтып коюш керек. Ушундай тарыхый инсандарды ушундай даңазалап баягы өмүр бизден өткөн соң эл эмгектен эскерсин деп ал акыныбыз айткандай, ошо мына Алмек Атабовдун эгемендүүлүккө кыргыз элинин өзүнчө бир мамлекет болуп түтүн буратышына негизги салым кошкон инсандардын бири ушу Алмек Атабыз да. Тою да жакшы өттү, аерде да көп ат болду окшойт. Аерде деле жакшы деңгээлдеги аттар болду. Карагер чабылган жок, Карагыз чабылган жок дегендей. Калган баары эле колдон келген баары эле чабылды, ошол эле аттар түштү. Анткени байге фонду да аябай жакшы болду. Байге фонду аябай жакшы болду. Быйылкы жылдын эң мыкты байгеси ошол болгон. Көп жыл болгон андай жакшы үлгүдөгү машина. Жапжаңы автоунаа сайылды. Масло деп айтабыз го ошо. Масло машина сайылды. Байды көрүү менен ошол жерде омак чакы болуп турган экен, утуп алдык. Биринчи келип, Кудайга шүгүр. Анан өкмөт жака, федерацияга ошонун ыраазычылык, ошонун баарын уюштуруп, жакшы деңгээлде өттү да той негизи. Кичине дорожкасы, айлампасы чабылган жерде мындай болот, тигиндей болот деп аябай чочуркап, аябай эме болгонбуз. Баарынкы эле аман эсен сонун өттү. Эч бир жыгылуу болбой, эч аттын буту кетпей. Кыскасы, Алмек Атабовдун тою ала тоодой, ала көлдөй чыгып болгон чоң той болду. Анан ошондо мен чабышка келсек, мен байкап отурдум, сенин жаныңда бар болчумун. Караталды эң эле артта бир акыркы бир 5 аттын ичинде эле кармап атканымды байкадым. Эмне себептен? Бул Караталдын бир жаман адаты бар, мындай талпа менен чогуу жүгүрбөйт да. Талпага түшсө алдыга ала качат. Ошо өзүн ала качып жеп, эмасын күчүн кетирип алат да мындай чекте. Ошого артка кармап эме калганбыз. Буга чейинки ат чабыштарда ошо таластан ошонткенбиз. Казакстандан алдыга чыгып кетти, ошондо күчүн кетирип алды. Көлдөн биринчи ат чабышым көлдөн да ошондой болду. Бүт аттар алдыда чууктап, кармашып, ар бирөө менен атаандашып эрегишип күчүн кетирип алды да. Ага качма турбайбы? Бир аз ошондой эмеси бар да, адаты ага качма. Анан өзүң дагы ошол күнү ишенимиң чоң окшойт да. Мен байкасам, жарым кругдай болбосо да бир 300-400 метрде артта жүрдүң. Анан мен сени карасам, бир тыпырчылап тынчың кеткен жок. Өтө ишенимдүү жүрдүң да атты унан башкарып. Утарыңды билсең керек го.
Эми ат табында болчу. Ошол жерден мына сиз интервью берип өтүңүз, ат табында болчу. Бирок баары бир билбейм кайсы адамдар кантип бутаарын сезилет го, бирок баары бир кооптонобуз. Кичине болсо да эме кылабыз. Переживать этебиз. Ошол чабыштагы сенин мындай ушул ат күчтүү, ушундан абайлаш керек деп корккон кайсы күлүк ошол жерде чабылды деп ойлойсуң? Ошол жерде шамшы чаап жүрөт го кимин деп, ошол ат жакшы болчу. Анткени ал мен билгенден Курманайтта экинчи болду беле, ошондой болгон жакшы чуркап. Анан көп эле жакшы күлүктөр чабылды. Коляныкы бар, Тачанка ненеси өткөндө кара болтон унуткан. Ливерпулдун тукуму. Алчынбайдыкы, Султан агабыздыкы ошол. Султан агабыздын Насип, жок, Намыс деген күлүгү дагы абдан башпайген алам деген күлүктөрдүн бири болчу. Жакшы чуркап. Жүрбөйбү ошол ат да жакшы. Экинчи келбеди ошол ат кандай эме кылып турган. О, мурун башы эле ашып кеткен деп да. Ушул быйылкы жылдагы ийгиликтердин жараткандын негизги каарманы мына Тариел балабызга дагы сөз кезеген берели. Тариел, өзүң кайсы айылдын тургуну, атаң ким, чоң атаң кимден баштайлы? Мен Чүйбек Отузга Кепер арыгынан болом. Кепер арык айылынан. Атам аты Дамир, чоң атам аты Шүкүрбек. Азамат. Эми Тариел, сен ушул мына баардык чабыштарда ушу Караталдыда чаптың, Карагатта чаптың, белки Ак Толкунда чаптың. Анан кийин ушул 3 аттың ушу чабылып атканда байгеге илмериңе ишенип турат белең? Ооба. Алгач эми суроом, мен бул ат чапканды каяктан үйрөндүң? Мен Ашырбек байке башында үйрөткөн. Биздин Сардаров Ашырбек байкең, Бул айбектердин күлүгүн чапканга чейин дагы күлүк чаптың беле? Койлойкен аттарын чапчым. Койлонун аттарын, алардын кайсы аттарын чапкан? Тачанганы чаптым. Сулуу деген аттар бар болчу, ошолорду чапчым. Тачанга былтыр 2 матчты утканда сен чаптың беле? Жок, анда мен Айбек байкеге келгем. Жакшы. Анан эми бул аттардын кайсысы сага жагат? Ушу кайсысын чапкың келе берет? Каратал. Каратал күчтүү, Жакшы. Каратал менен ушу эмеде чаптың. Айбек байкең айтып атты, артта эле жүрүп атпадыңбы? Тиги Алымбек аткан тоюнда. Анан өтө эле артта калып калгандай болдуң да, анан Айбек байкең ошондо эмне насаат айтып атты? Айтып аттын күчүн сактап келе берди. Канчанчы айлампада жакындадың башка алдыңкы аттарга? Акыркы 2 калганда астыга чыктым. Ошойдун астында жүрүп аттым. Азамат, абдан жакшы чабасың сен, биздин Сайыпкеле чөйрөсүнүн мыкты балдардын бирисиң. Анан сен бул 3 күлтөндөн башка быйыл Карагерде да чаптың. Карагерде Казакстанга барып чаап башпай көтүп келдиң, Эми Карагер менен Караталдын айырмасы бар бекен? Бар. Үстүндө минип жүргөндө байкалабы? Кайсысы жеңил, кайсысы оор? Каратал жеңилдерээк, Карагер оорураак, бирок Карагер күчтүү да. Кара күч. Азамат, баары байкалсың, Азамат. Эми келечекте ким болгуң келет? Келечекте тренер болом. Окууларың жакшыбы? Жакшы эле. Азыр окууларды бешикке алып жүрүш керек. Азамат. Абдыке, кеп кезегин кайра өзүңө бурсак, мына эми буюрса быйыл абдан ийгиликтүү, жемиштүү жыл болду. Командаңар үчүн, өзүң үчүн. Анан эмки жылкы пландарды кеп кылалы. Мына быйылкы жеңиштен кийин кайра дагы бир кандай жеңиштерди максат кылып атасыңар? Кандай даярдыктар, эмне иш чара кылып атасыңар? Эми даярдыктар болуп атат азыр. Башталды да. Жакшы. Азыр эми дем алыштабыз, эми 1 айдан кийин баштайбыз. Азыр эми ушу эмки 2026 жылы бизде көчмөндөр оюну болот эмеспи? Ошого жакшылап дайындабайлы деп аракеттерди кылып атабыз. Улут намысы азыр чабыштардагы байгеде чоң маселе болуп турбайбы? Анан ушу желекти желбиреткен жеңишке кандай кылып жетейин деген ойлор бар. Эмне даярдыктар бар? Менет, команда общий чогуу ынтымакта менет кылсак жетебиз го. Бул жерде бир адамдын күчү жетпейт. Бул жерде баары тең батырмак аракет кылсак эми жакшы ниет, эми Кудайдан, Аллах Тааладан баары.
Анан элдин баары азыр ошол 2026-жылы Кудай буйрса биздин ат чабыш сезонубуз абдан мындай кызыктуу болот деген божомолдор бар, тилектер бар дегенде ишеним бар. Анан элдин баары сырттан дагы импорт аттарды алып келип атат дейт. Ал жагында силердин чарбаңарда кандай жумуш жүрүп атат командада? Бизде дагы эми эл катары биз да аракет кылып атабыз. Баракелде. Эми ошол биз Франциядан бир кунан, жазга кунан алдык. Ой баракелде. Анан ошонубуз келип калса ошону дайындайбыз. Анан Россиядан дагы бир кунан алганбыз полторашка. Анан ушул эле баягы аттарыбыз өзүбүздүн. Быйылкы быштылар баса Каратал быйыл 5 жашта да. 5 жаш. Жаска 3 азый болот экен Каратал. Ооба. Ал эми берки 2 ак толкун менен карагат алар бышты болду, жаска 4 жаш болот. 4 жаш болот алар. Алар да күчүнө кирип андай ишеним мүмкүнчүлүк чоң экен да. Ооба, үмүтүбүз бар. Ушу жакшы болот го деген ойдобуз. Жакшы, эми ошо тилегиңерге жеткиле деген менин да каалоо тилегим бар. Анан Абдыке, азыр бул күлүктөр чабылып атат. Эми мен билишимче бул чарбаңда башка да аргындаштыруу иштери колдо жакшы бээлер бар экенин байкап атам. Ошол боюнча да кандай иш-чаралар жүрүп атат? Эми колдон келишинче бир 3-4 бээбиз бар. 5 бээбиз бар. Мыкты. Көп деле эмес. Бирок мыктылары бар деп угам. Эми буйруса жакшы эле болот го деген ойдо. Аргындаштырып кичине бир өзүбүздүн Кыргызстанда туулган жакшы тулпарлар чыгып калсын деген аракеттерди кылып атабыз да. Ооба. Анан ошол бээлерге дагы ошо жаңы айгырлар өзүнүн буга чейинки ошо аргындоо иштеринде салынып аткан айгыр бар да. Хабар деген айгыр боюнча кеп кылбайлыбы? Биз өзүбүздө ушул Хабар деген айгырыбыз бар эми ал. Андан бир кунан жазга бышты чабабыз. Анан бир тайыбыз бар. Жазга Хабардан. Анан бээлерибиз быйыл аман эсен туруп берсе Кийинки жылдарга да ошо уланып кетебиз деп кичинекей чакан чарбабыз бар. Жакшы, антесе болбойт да аргындаштыруу. Акчабыздын баары эле чет өлкөгө кетип берсе, ада болбой калат. Өзүбүздөн да күлүк чыгыш керек дегендей. Анан ошол Хабар жөнүндө сөз болуп калды. Ошо Хабардын ата теги, анан кийин чабылган ийгиликтери боюнча да Айбекке сөз берсек. Эми Хабарды Айбектен сурасаңыз туура болот. Айбек Хабар деп калдык. Хабар боюнча сөзүбүз кетти. Ушу Хабардын буга чейинки чулкаганы, анан кийин эми өндүрүүчү айгыр катары силерде колуңузда туруп атат. Ата тегин анан ушу буга чейинки чулкаган результаттары жөнүндө кеп кылсак. Хабар ата теги КТР деген айгыр бар болчу. Жолой деген аксакалыбыздан чыккан айгыр болчу КТР. КТРдин атасы ФБР, энеси бир финалдын кызы болчу. Атын унутуп атам. Фиалкабы эле. Ошол ата теги ошол. ФБР баягы атактуу Ыранск барат турбайбы? Атактуу Ыранск барат. ФБР өзү да Керим Өмүралиев, Керим айкебиз чыккан Кыргызстанга биринчи машинаны ошол. Айбек, эми сайыпкер катары дагы 1-2 сырыңды айтпасаң болбойт. Анткени көрүүчүлөрдүн көбү ушу сендей болуп, мына Тариэлдей болуп, ийгиликтер жараталы деп мына дем алып турган кездери силерди кумир тутуп, анан ушу сайыпкердин сырларынан да бирке бөлүшөлү. Бу атты таптоонун ийгиликке жетүүнүн 3 негизги баскычы десек болот. Ошонун кайсыларды айта алат элең? Ийгиликке жетиш үчүн сайыпкер катары 3 эмне баскыч бар? Ийгиликке жетиш үчүн эң биринчи аттан башкасына же ошо ат Кандай болсо дагы мен үчүн биринчи ат, жакшы ат болуш керек. жакшы ат тандаш керек. Ооба, жакшы ат болуш керек, жакшы ат. Анан экинчи условия, эми баарында эле Кудайга шүгүр условия тигуулар бар болуп калды. Даярдык, команда керек. Балдар чоң команда керек. Анан да баса белгилеп кетчү нерсе мээнет керек. Аябай мээнет керек. Көптөгөн өзүңүздөр билесиздер, баардык сайыпкер, ушу көрүүчүлөргө да айтат элем, баары ушу билишет, мээнет керек.
ошонун аркасында эле жатат калганы бар. Сенин тажрыйбаң аябай чоң да. Анан ушу атты мисалы үчүн сенин атаандашың болобу, же өзүңүн атың болобу, ушу чабаардын алдынан нары бери басырып жана поддактап коесуз, аттарды айланып турат байгенин алдында. Ошол жерден кайсы аттын табы мыкты келип мыногул бүгүн ута турган аттардын бири экен деп биле аласыңбы? Сыртынан көрүп атты. Сыртынан көрүп билинет, билинет. Жабуудун сыпырганда эле Жок, табы келген аттын эмнесин көрсөң болот? Эмнесин айта аласың? Эми көзгө көрүнөт ба, кандай десем, сразу эле жүнүнөн, этинен дегендей, телосунан дегендей билинет. Жакшы байкалган. Көзү жайнап калат. Көзү жайнап. Эми азыр көз жайнаганга деле мен көп кошула бербейм ошо. Бир эме кандай, может, кээ бирөө эме кылат, көз жайнаганга деле көп кошула бербейм. Анткени бул ушул сайыпкер болуп иштеп, сайыпкер болуп ат даярдап жүргөндөн бери көп нерсени көрдүм десем деле болот. Уктап турган аттар деле болот. Уктап, башын жерге салып, бастырса ошо падактан шаңкайып басып. Чыкканда башка, мүнөзү башка болот. Ар аттын мүнөздөрү башка болот. Өзү күйүп жанып тургандар деле бар, утап, бирок утулуп калгандар да көп андан. Каратал Байгутарда кандай болуп калат өзүнүн, кандай нары бери жүргөнү? Ар бир сайыпкерге өзүнүн аты билинет го. Ошондой эле мунун да бир эмеси бар, бизге өзүбүзгө билинет. Жакшы болуп калат мунуку. Бул уктабайт да, ушул наоборот эме болуп турат да. Көзү жайнап, жүнү жылтырап дегендей. Эти башы. Анан акыркы жумуштарынан, главный жумуштарынан тер алганда эле билинип калат ат. Ошондой эле. Деминен, ошол жумушун кандай өттү, ошонун баарынан эле ошондон кийин эле ишенип калабыз уже. Моундай болот, Кудай буйрса деп барабыз. Ошондой эле болот. Жакшы, анан быйыл ошол сенин ийгиликтериңе негизги тирек болуп, күч болуп аткан бул Тариэл барабыз да. Ооба. Анан бул азаматыбыз мына көз жайнап туруп, бүркүт кабак эр жүрөк экен. Анан Тариэл дагы жакшы чапты быйыл абдан. Бул баланы өзүң үйрөттүңбү же биздин Ашырбек инибизде дагы үйрөнүп калды деп атат. Бул балабыз кандай ийгилиги? Бул ошол Ашырбек алып келип, башын ошо Ашырбек алып келип Коляга берген экен. Коляга берип, Маргунов Коля. Ошо Колядан үйрөнүп, чаап, жаңы баштаганда чоң байгелерге чөлөк болчу ошо. Эң биринчи мен Колядан алып, Караталга чаап, Каратал 3 жаш кезинде чапкан. Бу да кичике болчу, Каратал да кичике болчу. Анан кийин ошол себептер менен чакырып иштейсиңби деп ошол бизге келип калган Тариэл. Кудай буйрса жакшы, 3 жыл иштеди. 3 жылдан бери чоң деген жакшы байгелерди утуп берди. Ар дайым мыкты, жакшы чабат. Башкалардыкында жакшы чаап берет. Башкалардыкы менен көбүнчө ушу карегер менен чаап жүрөт. Азамат ошо карегер менен утуп берген. Бул баланын жүрөктүү аттан коркпой чабат деп угам. Ошондой. Бала мындай жүрөгүндө огонь бар да, оту бар да. Огонь бала да. Нукура кыргыздын баласы да. Анан Тариэл бул ат чаап жакшы атакка балдар таанып атыр дегендей. Анан ушу досторуңа ушу сен курактуу балдар көрөт бизди. Бир каалоо тилегиңи айтчы. Ошо ат менен жакшы. Атын жүрүп барган жерде көрүп келесиң. Эл көрүп атасың. Жакшы. Анан сага бир айтайынчы, мына Казакстанга да барып чаап келдиң, 2 жолу чаап келдиң быйыл, Бөлө жаптым. Бөлө жаптың. Анан бул казак туугандар дагы ат чапканда ылдамдык менен биздин Кыргызстанда болгон ат чабыштын ылдамдыгынын айырмасы бар бекен? Бар. Кимизи катуураак экен? Казакстандык резерв. Айда аттар да көбүрөөк чабылат окшойт, Анан ошол бизден келдик деп, мындай сырттан келди деп башка ошо жергиликтүү чабандестер камчы менен чапкалаган учурлар болгон жокпу? Башында болгон, азыр болбойт эле. Аз болбой калды. Жакшы, келечекте ким болгум келем дедиң? Болгум келет дедиң? Келечекте тренер болгум. Сайыпкер болгум келет, Анан окуу жайда да жакшы окуш керек. Мектепте, кайсы мектепте окуп атсың? Белек. Белек мектепте. Кудай буйрса мына быйыл сонун ийгиликтерди жараттың. Сени көргөн балдар дагы абдан мындай кызыгышып атат. Биз дагы Тариэлдей болуп ат чабалы, Тариэлдей болуп жеңиш уталы деп. Анан ат чапканда, ат утканда дагы сага дагы жакшы белектер туш келет да. Анан атаңды, апаңды сүйүнтүп аткан турбайсыңбы? Азамат бар болайын, бактылуу бол.
Айбек, эми бул 2026 жылы жана сөз кылгандай улуу көчмөндөр оюну болгон турат. Андан башка да чоң мааракелер болот. Күлүктөрдүн даярдыгын баштап калган чыгарсың. Мындай бир 2-3 баштадык, калгандарын жаңы жылдан кийин баштайбыз. Буюрса. Анан ушул жанагы эки бышты эми жыл бир азый болот экен. Ак толкун менен каракат, алардын да мүмкүнчүлүгү аябай эле жогору болот го дейм. Эми Кудай буйрса деп биз да ошонуп турабыз. Баары бир Кудайдын колунда. 4 жаш болуп кичине болсо да возрастта болгон жакшы да. Дистанцияларга эмелерге жакшы болот да буйрса. Эки күлүгүнүн кайсысы мыктыраак деп ойлойсуң? Мына быштыларды айтайын. Эми Каратал го өзүң көрсөттү. Ал Каратал жаска эки азый болуп калат. Берки быштыларган Ак толкун менен бөлө албайм байке, чын бөлө албайм. Мен экөө тең мага эме да, экөө тең эле күчтүүрөөк. Берки кичине резвыйраак Ак толкун. Ак толкун. Менин баамымда Карагаттын каны мыкты экен, анткени Кёрлиндин небереси болуп атат. Кёрлинге таяп айтсак, каны мыкты экен. Ал эми Ак толкундун чын эле сен айткандай мага дагы мүчөсү жагып, жеңил, заңкайып бир жеңишти ута тургандай болуп турат да. Эмгидеги жылы Кудай буйрса, ушу көчмөн оюнуна топ байгеге аракет кылабыз ушу. Ошо Кудай аман койсо ошо топ байгеге. Тиги ат менен Аламан байгеге деп ниет кылып койдук ба азырда да. Караталдын дагы быйыл жакшы чыккайдыр да. Караталда жакшы чыккады, бирок Караталды кайтып кетпедимби? Караталдын кичине эмеси эмерээк да мындай. Дистанцияга жакшыраак да, көчмөндө 30-35 дегендер болбойт да. Буга желательно ошондой дистанция жакшы да. Ошого жакшыраак бар. Бул эле Доморошка көчмөндө, по-моему, 25 болобу. 3 жолу тең көчмөн болду, 3 жолу тең 22 километрден болду. Буда мага келген маалыматтар боюнча 25 коюлуп атат. Көчмөндөр оюндарына Аламан байгенин аралыгы. Ошондой деп эмеде да дискуссия болуп сүйлөшүлгөндө ошондой айтылган, айтканбыз ошондой туура болот го деп. Бирок айтып атпаймынбы? Ушул 3 көчмөн өттү бизде. 2014, 2016, 2018. Ошол 3 көчмөндө тең мына ушу Чолпонтан кругу менен 12 кругтан ашкан жок, 22 километр болуп. Ошондой болот да. 25 болсо да эле кыйын бул көлдүн кругу менен, Чолпонтан кругу менен дистанция. Кыйын, Ошо. Жакшы, анан бул казак туугандарга да барып чаап келдим деп атпайсыңбы? Аяктын ылдамдыгы чын эле Тарелин өзү айткандай ылдамыраак окшойт, аяктын аттары күчтүүрөөк окшойт. Казакстан күчтүү да. Достук Казакстан биз бир мындай кичине эле бурчубуз да, могу аттарыбыз менен. Аякта населениясы көп кызыгышабы биздин кыргыздарга караганда көбүрөөк. Достор, мына Тулпар тушунда берүүбүздү дагы кезектеги берүүсүн аяктайбыз. Бүгүнкү берүүбүздүн коногу Аманов Абдукайым баштаган саяпкерлер жамаатынын чабан депи саяпкери бар команданын ийгиликтери жөнүндө сөз кылдык сиздер менен. Эми жолугушканча саламатта болуңуздар. Асанбей уулунун 225 жылдык мааракесине карата Аламан ат чабыш мелдешинде 1-чи орунду ээлегендиги үчүн Аманов Абдукайым Айдаралиевич автоунаага сертификат тапшырылат.